Мәке, балбандар менен таныштырабыз. Жашыл кийимчен Али Сапаров, бул балбан 25 жашта Разаков атындагы спорт клубунун өкүлү, ал эми анын бет маңдайында турган ноокаттан келген 25 жаштагы спорт чебери болгон Рысбек Ороновтордун кармашы. Рысбек Оронов мына акырындык менен эми өзүнүн сөзүн айтып баштады. Канча дагы эми спорт чебери деген наамды алган Рысбек Оронов кармашты кандай ыргакта улантат көрөбүз. Кайрадан эле Ороновдун орундосундагы ыкманы көрө тургандай таасирлер бар жана албетте азыр Ороновго бир упай жана 3-0 эсебинде Рысбек Оронов алдыга чыкты. Али Сапаров упай алып калууга тырышат. Чынынан да эки баланын өтө бири бирине келбеттери окшош экен, болгону бул жерде Рысбек Ороновдун каршылашынан айырмалай турган нерсе бул анын сакалынын жоктугу. Эгер деле эки балонда тең кандай сакал болсо анда бири бирине коп окшошуп жатып кала тургандай таасирлерди калтырат. Байка эле упайлар. Рысбек Орунувга бир упай кошумча берилген жана жеңдигине 4-0 эсебиндеги Рысбек Орунов таза ыкма жасайбы, каршылашын жерден суруп чыгат жана таза. Бул жерде эки упай, кантсе дагы кийинки баскычка эми мынтип Рысбек Орунувдун чыкканын дагы көрдүңүздөр. Рысбек Ороновдун биз кийинки баскычка чыгышынан чын жүрөктөн кутуктайбыз. Өзүн мыкты көрсөттү. Бали Азамат. Мына кайталоодон уламда карасаңыздар болот, атаандашын өтө таза чабууга умтулган, бирок жыйынтыгында Али Сапаров жерге таза түшкөн эмес, бирок ага карабай мынтип Рысбек Оронов упайлардын саны менен жеңишке жетет жана жамбаштын күчүн кошуп туруп көтөрүп туруп чапкан экен. Күтөлү кийинки болгондорду.